KG Недвижимость өз ишин мыкты билген адистер менен өз турак жайыңызга ээ болуңуз. Саламатсыздарбы, мекендештер! Бүгүн бизде жакшы күн дагы. Болотбек байкенин сделкасы болду, электронный болду. Росбанкта, Москва Ситиде үч созаемщик менен алып атат. Болотбек байке Балашихадан алып атат, железнодорожныйдан. Азыр Болотбек байке өзүнүн ыраазычылык сөздөрүн биз менен бөлүшмөкчү. Эмнеде, мен ушу кылган жардамыңар үчүн чоң рахмат, балдар. Бир ай болуп калды окшойт да, почти что мына 2-3 күндөн уже үй тиет деп атат. Рахмат. Анан силердин дагы бир мүмкүнчүлүгүңөр, ошо төлөй турган адамды хозяин болуп калат экен да. Мисалычы, эртең мен, мисалы, бирөө бир гражданство бар, бирөөгө алып, анан ага жанагы кылып жүрбөйт экенсиң да. Ошол жерде жакшы экен, рахмат, ыраазычылык. Анан мен деле ишенбегем, ушунака болот экен, ушундай болуп до сих пор ишенбедим эле да бүгүнкү күнгө чейинчи. Мына бүгүнкү күнү эмне жерде келип сделка болуп бүттү. Почти что могу буюрса бир 4-5 күндүн ичинде үйгө киребиз, жаңы үйгө. Рахмат чоң, ишиңерге ийгилик. Силердин дагы, балдар, ушинтип кыргыздарга жардам берип жүрө бергиле. Соолуктун ишти кылган. Рахмат. Ошо айта турган сөзүм, достордун жардамы менен кичине алдык. Эми заемщик болгондон коркпогула. Биякта келсеңер, балдар түшүндүрөт экен. Заемщиктин эмеси коркунучтуу эмес экен, илинип калат экен могу ипотека деп коркпосоңор болот экен. Келсеңер, кенен өздөрү түшүндүрөт. Баары жакшы. Закон түрүндө эле, алдамай жок. Анан бир кошумча бирдеме кылып же айтыш эмес, бул болгон, реальный болгон сделканы айтып атабыз. Мисалы, классташым ошо, айылдаш үлкен, мисалы да, үчөөбүз үч жакта иштейбиз почти что. Келип эле сурагандын келишти, кылдык. Корко турган нерсеси жок экен да. Мисалы, мен заемщик болсом, мен илешип калат экенмин, эртең менен сурайт экен банк деген жери жок. Деген жери жок. Жакшы. Рахмат чоң. Ошо, мекендештер, бизге кайрылсаңыздар болот. Заемщик, созаемщик болуп көбү коркушат бизде. Созаемщик, мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, бизге айтып берди болгон болгондой. Ошо келиңиздер, биздин компанияга кайрылыңыздар, үйлүү болуңуздар, өз турак жайыңыздарга ээ болуңуздар биздин KG Недвижимость компаниясы аркылуу.